Neme bir okuya varken de bir jakşı bir hattat dep koyat ko arab tilindeki va tamgalardı kaligrafiyasını öte bir jakşı bir jazgan körköm jazgan bir çever insan bir günü bir deñizdin arkı betine ötüş kerek bolup atken daryan. Anan kelse akçası jok. Kantip ötörün bilbeyt. Анан баягы кайыкчыга келет да айтат экен, кайыкчы мени өткөрүп кой десе, жок, бекер өткөрө албайм десе, бир барагын алат экен да, анын барагы ручкасы жанында да сонун кылып туруп, ушундай кылып туруп, вау тамгасын, уу тамгасын, вау тамгасын, сонун көркөм кылып жазып туруп берет экен да, мен муну сага акы, мен өткөзүшүн сатсаң, сага ашыгы менен жетет дейт экен. Баягы кайыкчы көңүлдөлөп айтты, таштап коюп, баягын өткөрүп коет, кетти бирөө деп. Базарга барып, баягы жазууну апарып өткөзсө өтө кымбат бир бир динарга алыптыр да бир койдун акчасына. Анан баягын эметип алган баягы сүрөтчүнү издеп жүрөт экен да бизде кылыш керек депчи. Анткени баягы эмен бир динарга сат да кымбат акча жакшы сат. Мынтип оокат кылса болот экен, ал жазып берсе мен сатам базарга, кайгымды таштайм деп баягы план түзүп баштайт да. Анан кийин баягы сүрөтчүнү табат экен издеп жүрүп. Таап келип анан сүрөтчүгө айтат экен да, дагы баягыдай жаз, мен сатайын десе сүрөтчү айтат экен, жок, ал бир келген болду, ал мындай болбойт дейт экен да. Анан ошондой да бул өмүр, бул жашоо ошондой экен, бир келет экен, бир кетет экен, эртеңги күнүбүз. Ошондуктан ушул бир Кудайым берген бир саналуу бир убакыт, саналуу бул өмүрдү Кудайым ар бирибизге, ар бир мусулманга, ар бир инсанга бир пайдалуу жакка жумшашты, Кудайым өзү насип кылсын.